Ушул дүйнө эзелтеден туңгуюк. Биз, акындар, туңгуюкту нур кылып, кут түшүрүп, касиетин арттырып, өчкөн отун жандырабыз күйгүзүп. Ушул жашоо абалтадан аманат. Биз, акындар, учкан куштай сабалап, карек мокоп, үн кардыгып калганча, ыргайлантып келатабыз дамамат. Ушул өмүр өктөлүү да чектелүү, убайым жеп, убакытка экчелүү, азап тартып улгайганга карабай, унутулбас уз сүйүүгө кескелүү. Бул жалгандын жалгандыгы билинбей, биз, акындар, жакшылыктан түңүлбөй, жаратканга жарчы болдук тайманбас, атка минер аксындарга жүгүнбөй. Жаратканга жарчы болдук тайманбас, атка минер аксындарга жүгүнбөй. Чүкөдөй сары кемпир, кийгени эски жемпир, 80-ди серпип жашап, сыйынан кетпей эч бир. Чүкөдөй сары кемпир, кийгени тыбыт жемпир, 90-ду торуп жашап, сынынан кетпей эч бир. Буйруган ашын жептир, Кудайга шүгүр дептир, аксынын ак жолунан чүкөдөй сары кемпир. Кыш оор жылдагыдан, кар жаайт улам улам, санаар кайым түндү уктабай, кантти деп карган адам. Секелек 6 жашар, эсинде элес булас, боз үйдө опур топур, апасы чачын жулат. Кара көлдүн кара көзү кайыптай, кара жарам калбадыбы айыкпай, караң калгыр капарыма албапмын, каларымды калаагы жок кайыктай. Кара көлдүн кара көзү муңайган, ай астында ак булуттай булайган, жас белгиси, нас белгиси сыңары бай чечегим кар астында кылайган. Кара көлдүн жал жал көзү кыялбас, кылым өтсө жаштык кыял кыярбас. Кара көлдүн жал жал көзү кыялбас, кылым өтсө жаштык кыял кыярбас. Аэропортко шашып барып таң азан, мен ак булутту жире учуп баратам. Самолеттун салонунда эл толо, Сургут шаарга сапар алып бараткан. Аэропортко шашып келип таң азан, мен ак булутту тилип учуп баратам. Самолеттун салонуна жык жыйма, сага жаным сагыныч жүктөп баратам. Сага шашып күн кучактап баратам, жер кыйыры учсуз тура карасам, жер үстүнөн 10 000 чакырым бийикте, сага жаным кыялымда жанашам, сага шашып күн кучактап баратам.